Кыргызстанда 14-чү маңгарата коронавирус жуктурган жаңы 38 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында билдирди. Жаңы катталган учурлардын ичинен Бишкек шаарында 14, Чүй облусунда 4, алардын ичинен 2 учур Соль Илецтен келгендерден чыккан. Ош шаарында 1 учур, Жалал Абад облусунда 4 учур жана Нарын облусунда 15 учур бар. Анын айтуусуна караганда жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1082 адамга жетти. 13 майдагы парламент жыйынында Жогорку Кеңештин депутаты Сактан Келдибаев Баткендеги чекарада жарадар болгон аскердин туугандары аны Орусиядан операция кылып берүүнү суранып жатканын билдирди. Саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдыкеримов Жокердин ден соолугу жөнүндө жыйында маалымат берди. Жокердин ден соолугу оор бойдон калып жатат. Операция жасалды. Ичиндегилерди тазалады. Сөөктөгү 2 октун калдыгы турат. Ал октун калдыктарын дарыгерлер менен кеңешип туруп алабыз. Азыр Жокер акыл эсинде, бирок ок тийген омурт кадан ылдый жагы жансыз болуп жатат, деди министр. Өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазиев кыргызстандык дарыгерлердин Жокер Орусиядан дарылануусу керек деген чечими болсо алып барууга мүмкүнчүлүк бар экенин билдирди. Жогорку Кеңештин депутаты мандатын алган Шаршынбек Абдыкеримов менен Жанибек Жорубаев парламентте ант беришти. Муну менен алар кызматка расмий түрдө киришти. Буга чейин Кыргызстан фракциясынын депутаттары Алмазбек Эргешов менен Жанибек Исаев мандатын тапшырган. Алар мындан ары партиясынын күчүн бекемдеп шайлоого даярдык көрө турган айтышкан. Шаршынбек Абдыкеримов учурда Улуттук Олимпиада комитетинин башчысы, ага удай эле күрөш федерациясындагы жетектейт. Ошондой эле ал өлкөдөгү ири ишкер катары таанымал. Ал эми Жанибек Жорубаев мурда УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын директорунун орун басары болуп иштеген. Салык кызматынын этил спирттин алкоголдук жана курамында спиртте бар продукциясын өндүрүү жана жүгүртүүнү көзөмөлдөө башкармалыгын жетектеген. Эске салсак, Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылыштын мөөнөтү быйыл 30-чу июнда аяктайт. Октябрь айында парламенттик шайлоо өтөт. Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыктарга ылайык Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин сунушу боюнча төмөнкү судьялардын ыйгарым укуктары мөөнөтүн мурда токтотулду. Нарын облусунун Нарын райондук сотунун судьясы Мамбеталиев Эркинбек Болотбековичтин, ал жергиликтүү сотунун судьясынын кызмат ордунан жеке каалоосу менен бошотулду. Ош облустук сотунун судьясы Касымалиев Мыктыбек Камчыбековичтин, ал жергиликтүү сотунун судьясынын кызмат ордунан жеке каалоосу менен бошотулду. Мындан сырткары Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин сунушу боюнча мөөнөтү аяктагандыгына байланыштуу 2020 жылдын 7 майынан тартып Бишкек шаарынын райондор аралык сотунун судьясы Бекбаева Нурия Хусаинованын ыйгарым укуктары токтотулду. Бет капсыз жүргөн жарандарга милиция кызматкерлери айыппул сала албайт. Бул тууралуу Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев депутаттын суроосуна жооп берип жатып айтты. Бет калың жок деп айыппул сала албайбыз. Мыйзам боюнча ким буйрук чыгарса, ошолор айып салат. Ошондуктан биз түшүндүрүү иштерин гана жүргүзүп жатабыз. Эгерде саламаттык сактоо министрлиги же республикалык штаб буйрук чыгара турган болсо, анда биз мыйзамдуу түрдө айыппул сала баштайбыз, деди министр. 11 майда Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов бет кап тагынбагандарга 5000 сомго чейин айыппул каралганын айткан. Муну депутаттар сынга алып, өкмөт алгач пандемиядан улам ишсиз калган шаар тургундарын беткап менен камсыздап бериши керек деген айтып жатышат. АКШнын мамлекеттик департаментинин түштүк жана Борбор Азия боюнча бюросу укук коргоочу Азимжан Аскаровго карата чыгарган жогорку соттун чечиминен кийин билдирүү таратты. Бюронун Твиттердеги баракчасына апелляциялык арыз берүү мүмкүнчүлүгүн пайдаланып болгондугуна байланыштуу президент Сооронбай Жээнбековдун анын улгайган жашына, ден соолугуна жана дүйнөдө жайылып жаткан COVID-19 илдетинин коркунучуна байланыштуу ырайым кылып бошотууну суранабыз, деп жазылган. Ал эми Европа биримдигинин Европа сырткы байланыш кызматы укук коргоочуга чыгарылган акыркы инстанция анын чечими Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитетинин 2016 жылы берген сунушуна туура келбесин билдирди. Европа биримдиги да өз билдирүүсүндө кыргыз бийлигинен Аскаровдун улгайган жашына, ден соолугуна жана дүйнөдө жайылып жаткан COVID-19 илдетинин коркунучуна байланыштуу бошотууну өтүнгөн. Өзбекстандын Самарканд облусунун прокуратурасы 30'дан ашык адамга коронавирус жуктурду делген медицина кызматкерине кылмыш ишин козгоду. Ага ылайык жергиликтүү медицина мекемесинин бөлүм башчысы вирустун белгилери байкалганына карабай иштеп жүрө берген. Жыйынтыгында дарыгер менен байланышта болгон 34 адамдан COVID-19 чыккан. Медицина кызматкери 20 апрелде өзүн начар сезе баштаган, бирок адистерге кайрылбай үйүнөн дарыланган.
жыйынтыгында аны менен байланышта болгон күйөөсүнүн туугандарынан караган 11 бейтабынан кесиптештеринен коронавирус табылган. Алар аркылуу дагы 23 киши вирусту ийлештирип алган деп айтылат маалыматта. Азыркы тапта коронавирус жуктурган бардык бейтаптар облустук жугуштуу илдеттер ооруканасына дарыланып жатканы айтылды. Ал эми дарыгерге кылмыш кодексинин 257 беренесинин 1-чи бөлүмү санитардык талаптарды бузуу боюнча иш козголгон. Учурда тергөө жүрүп жатат. Дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 4,262,799 адамды түздү. Бул тууралуу Джонс Хопкинс университетинин атайын жүргүзгөн эсебинде көрсөтүлгөн. Ал эми каза болгондордун саны 294,981 адамга жетти. АКШда коронавирусту 1,369,964, Россияда 232,243, Испанияда 222,030, Улуубританияда 227,741, Италияда 221,216, Францияда 178,349, Бразилияда 178,214, Германияда 173,171, Түркияда 141,475 жана Иранда 110,767 киши вирус жуктурган. Бүгүн түндө Ош облусунун аймагында очогунда күчү 5 балга жеткен жер титирөө болду. Бул тууралуу Өзгөчө кыргалдар министрликтин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык силкинүү 3.09 катталган. Алай районунун Нурай, Иркештам айылдарында 5 балл, Экизяк айылында 4.5 балл, Көксуу айылында 4 балл, Каракиндик айылында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Өкмөттүн отчётунда алгач эле спортчулардын жеңиши тууралуу маалыматтар менен башталды. Дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекованын жана күрөш боюнча дүйнө чемпиону болгондор Абылгазиевдин отчётунун ичинде камтылган. Спортчуларга өзгөчө салым кошуп, натыйжасы чемпиондукка жетиптир. Тыныбекованын алтын медаль алышы. Футбол боюнча тарыхта биринчи жолу Азия кубогуна катышып, 8-чи орунду алышы. Булардын баарын колдош үчүн өкмөт тараптан айлык стипендияларды көтөрүүгө бюджеттен 103 миллион сом каражат бөлүп бердик. Негизги экономика ички дүң продукция салыштырмалуу 3.5% деп айтылса, жарым жылда 4.5% болуп өсүптүр. Ички дүң продукциянын өсүшү 114 миллиард сомго көбөйүп 20%га өскөн. 3 жылда мындай өсүш жасоо Абылгазиевдин баамында Армениядан кийинки эле орунда турат экенбиз. Өкмөттүн отчётунда кемчиликтер дээрлик кездештирбей өсүү гана жасалганы айтылды. Мухаммедгал Дүйшекевич, сиздин докладыңыздан кийин Махаткир менен Ликан Юсуктана тургандай болуп калыптыр. Кыргызстанга көчпөлөбүз деп ой болуп калбайбы деп атам да. Төмөнкү суроолорго жооп берип койсоз. 2018 жылы Россия 1% тегерегинде ички дүң продукцияны билимге жумшайт. Бирок эми биздики ички дүң продукциябыз жана бюджетибиз азыраак болгон үчүн жанагы каражаттын көлөмү азыраак болуп атат. Бирок эң башкысы биз кабыл алынган чечимдер ошо бюджетибиздин аздыгына карабай билимге жумшап аткандыгыбыз деп эсептейм. Ишкерлерди текшерүү 8% азайган, салыктын 4 түрүнөн бошотулган, инвестиция тартууда 2.9% сактап 876 миллион доллар болгон. Өкмөттүн анализинде дүйнө инвестиция тартууну 40% жоготуп, ал эми Кыргызстан кыйроого жол бербей, Абылгазиевдин командасы кармап турууга жетишиптир. Деген менен өлкөдө өсүү болдубу? 120 000 мугалимдин айлыгын 30% көбөйттү. Мугалимдер дагы 30 000 сомго чейин айлык ала башташты. Жакырчылыктын деңгээли 25.6%дан 22.4%га чейин кыскарды. Экспорт 2019 жылдын жыйынтыгы менен 7% өстү. Ички иштер министрлиги боюнча ишеними 4.7% өстү. Булардын бардыгына дагы түрткү болгон мен ойлойм, 2019 жылдын 1 январынан тартып 20%дан 40%га чейин айлык маяналарын көтөрүп бергендигибизде түрткү болду деп эсептейбиз. Өкмөттүн отчётун карасак, өнүгүүлөр, өсүүлөр орун алган. Миллиондогон каражаттар түшүп, миллиарддаган сумманы чапчыган долбоорлор бар. Миллиардтар, миллиондор. Экономист Эркин Абдыразаков эл үчүн кагазга камтылган миллиондор эмес, реалдуу жөнөкөй шарттар гана керек деп эсептейт. Жылда бюджетти аткара албай калып атышат. Бул азыр кошуп жазмайга көнүп алышты. Маселен, сизге бизге ички дүң продукция дегенди маанилүү эмес, бизге азык оокаттар менен камсыз кылсын, коопсуздугубузду берсин, дыйкандарга убагында кредиттерин берип, баягы күйүүчү майлоочу майлдар менен камсыз кылсын, элдин коопсуздугун, баягы чек ара маселесин камсыз кылып берсин, жөлөк пулдар менен пенсияны гана камсыз кылсын.
Мындай отчетту парламентарий өкүлү Малайзия менен Сингапурдун мурдагы аты чыккан премьерлери суктанчу жыйынтык деп баалады. Ошол эле учурда бюджет аткарылбай туруп кагаз жүзүндөгү көбүртүлгөн отчетто айтылбаган кемчиликтерди эсине салды. Эки жылда кайчысын көтөрүп жүрүп лентасын кескен ишканалардын иштебей тургандыгы отчетто камтылган эмес. Коллегаларым сыйлап менен да сизге маалыматыңыз чок болсо айтып берейин. 2018 жылы 6 миллиард 450 миллион чогуу талбак алдыңыз. 2019 жылы салык боюнча 6 миллиард 258 миң чогуу талбак алдыңыз. 20 жылга бүгүн жоготуулардын саны 28 жана 29 миллиарддын тегерегинде түзөттү атат. Ушул сиздин алпарган экономикалык саясатыңыздын негизи эмеспи? Мүфтү Түшкеевич, бюджет мыйзамбы? Мыйзам. Аткарылбай калса жоопкерчилик барбы? Жок, эгерде жанагындай жүйөлүү бул мындай да, мисалы үчүн салык жагынан бир ишкана өзүнүн планын аткарылбай калды. Анда биз эмне кылыш керек ал ишкананы? Сен аткарбай калдың деп мыйзам катар жоопко тартыш керекпи? Отставкага кетиш керек да, аткарылбай калды. Жок, мен эми ишкерди жетекчисин алмаштырыш керек да. Кечээ тармактык комитеттердин жыйынында өкмөткө отставкага кетүүнү өзүңөр көтөрүп чыккыла деген сунуш тапшырылган. Айрым парламентарийлер өкмөттүн ишине эки деп баа коюшту. Ал эми Абылгазиев бюджетти аткарылбай калган премьер бир эле мен эмесмин деп актанды. Андыктан силер өзүңөр сурангыла. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл дараз болот, кол чабы узатат. Өкмөттүн отчету алгач комитеттерде талкууланып, анда бир кыйла тартышуулар орун алган. Деген менен алар акырында Абылгазиевдин ишин кош колдоп беришкен. Жалгыз гана депутаттын артка кайтаруу сунушу колдоо таппады. Өкмөттүн бешенесине оппозициянын жоктугу болууда. Жогорку кеңеш өзү түзгөн өкмөткө өзүнүн тиши өтпөй атканыгы мени өкүндүрөт да. Кечээ эле өзүңүздөр көрдүңүздөр, сын пикирди бирден экиден айтымыш болушат, абдан ачуу чындыкты айтышат. Бирок баягыл баа берүүгө келгенде батын албай, премьерге тиш сала албай мунун ишмердүүлүгүн жактырып коет. Бул деген оппозициянын жоктугу, экинчиси эл менен бийликтин ажырымдын кетип аткандыгы. Азыр эл активдешип, эл өзү бул өкмөткө оппозиция болуп чыккандыгы көрүнүп турат да. Бюджеттин киреше булагына миллиарддаган суммалар түшпөй калган. Мындан улам айрым депутаттар бюджеттен аткарылбай калганын сынга алып, ага карата өкмөт башчынын жоопкерчилигин кароо керек деген айтышкан. Бирок Абылгазиев жүйөлүү себептер менен пландарды аткарылбай калганын айтып тим болууда. Роза Акматжан кызы, Гүлшар Талантбек кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.